18 жаштагы Адинай Темирбекова Нарын шаарындагы номер 8-чи Арстанбек Буйлашуулу атындагы орто мектебинин бүтүрүүчүсү. Бүгүн ал официалдуу түрдө Борбордук Азия университетинин студенти болду. Келечектеги кесибин тандап жатканда эле жогорку окуу жайды кошо тандаган. Аталган окуу жайга өтүү ал үчүн оңой болгон жок, бирок аракети да текке кетпеди. Нарындык болгондуктан ага бардык төлөмдөр арзандатылып берилген. Мага деген жакшы скидка берилген болчу. Мен деген 60 миң ар бир жылы төлөп турам. Бирок ал 60 миңде жакшы льгота менен алып кетип, УЦА деген бизге жакшы спонсорлор таап берген. Бул деген тайваньский фонд болчу. Тайваньский фонд токмокто турулган офисте бар экен жана алар деген жакшы окуган балдарга жана мүмкүнчүлүгү жок балдарга ошолорго жардам беришет экен. Ошентип мен быйыл бекер окуп жатам деп айтсам болот. Ушундай эле жеңилдиктер менен окуу жайга өткөн Самат Жеңишбек уулу келечектеги журналист. Бүгүн ал алгачкы сабакка катышып чет өлкөлүк окутуучуларынын лекцияларын укту. Окуу жайга өтүү үчүн англис тилинен жана математика сабагынан сынак тапшырган. Окуу бизге эртең мененки 8-ден 9-ка чейин тамактан болот, 9-дан кийин анан обед, полдник эмелерди кошкондо 1-6-ларга чейин барып калабыз. Наргимдин сабагы башкача, мен факультетинде 5-терге чейин күн сайын сабактар болот. Мына ушундай салтанат менен Борбордук Азия университети 2023-2024 окуу жылына старт берди. Бул жылы окуу жай 53 студент кабыл алса, анын 27-си кыргызстандыктар. Иш чарага катышкан дуан башчысы Алтынбек Эргешов Борбордук Азия университетинин ачылышы менен Нарын шаарында эл аралык үлгүдөгү билим жана маданият очогу пайда болгонун белгиледи. Борбордук Азия университети буга чейин өнөктөш катары Нарын шаарын жана Нарын облусунун өнүктүрүүгө багытталган бир катар инвестициялык долбоорлорду ишке ашырууга жетишти. Алардын негизгилери катары Агахан өнүктүрүү фондунун материалдык колдоосу менен Нарын шаарынын башкы план иштелип чыкканын, туризм тармагын өнүктүрүү максатында видеороликтер тартылганын, ошондой эле акылдуу шаар жана Нарын шаарынын туруктуулугун жогорулатуу долбоорлору ишке ашып жатканын белгилесек болот. Ал эми Борбордук Азия университетинин жогорку өнүктүрүү мектебинин декана Кристофер Жери окуу жайдын миссиясы Борбордук Азия өлкөлөрүнүн тоолуу аймактарынын социалдык экономикалык абалын жакшыртууга салым кошуу экенин билдирди. Нарын шаарын динамикалуу жана өркүндөгөн университеттик шаарчага айландыруу максатыбыз, деди ал. Борбордук Азия университети көп кампустуу, көп өлкөдө жайгашкан университет. Өнүгүүгө жана тоолуу аймак коомунун жашоо шартын, экономикасын жакшыртууга багытталган. Университеттин кампустарын тоолуу Нарын, Харок жана Текели шаарларында жайгаштыруу менен бул шаарлардын университеттик шаар болуп өнүгүүсүнө максат коюшкан. Айтылган шаарларда сапаттуу жогорку билим берүү менен жеке ишмердүүлүктү алдыга сүрөп, жумуш ордун түзүүнү стимуллаштыруу жана инвестиция тартып келүүнү максат койгонбуз. Бул максатка жетиш үчүн көптөгөн кадамдар жасалды жана дагы жасала бермекчи. Белгилей кетсек, Борбордук Азия университети светтик, коммерциялык эмес жана менчик окуу жай болуп эсептелет. Гүлзат Мокенова, Айдин Төлөбек уулу, Нарын жаңылыктары.